Бала чакаңы курбанчылыкка чал, канча аласың, барып союп бересиңби? Кандай болот экен деп мындан сурайт, кантип өбүшөт, кантет, мынтет. Бирөө айтат: мен ушу проституткаларга барып, шармута сойкуларга барып үйрөнүп алсам бекен, эч көрбөгөм, кантип иш кылам аяка барганда десе айтат. Бирөө айтат: эй, дейт, өлүм бар экен, өлүмдү эстейт экенбиз, бирок өлүмгө даярдануу керек. Анткени адамдардын көпчүлүгү өлүмдүн бар экендигине анык ишенет. Көпчүлүк эмес, баардыгы анык ишенет. Бирок ошол өлүмдүн бар экенин билип туруп, ошого даярдангандар өтө аз. Адамдар келин алам дейт, баласы төрөлгөндө эле келин алгысы келип, башка кылгысы келип, мындай той кылам деп, башка деп, баласы 10го чыкканда, 20га чыкканда кыз издеп, антип мынтип ошого даярданат. Кайната өзүнчө даярданат, кайнене өзүнчө даярданат. Ал жолугун алат, бул сое турган мал алып баратан күрүчүн алат. А күйөө бала өзүнчө даярданат. Алам кандай болот экен деп мындан сурайт, кантип өбүшөт, кантет, мынтет, ошентип сурайт. Мына баарың бойдок болгонсуң, бир убакта айтасың: эй, аны Кудай Таалам коштуруп коет, кыжалат болбо сен. Бирөө айтат: мен ушу проституткаларга барып, шармута сойкуларга барып үйрөнүп алсам бекен, эч көрбөгөм, кантип иш кылам аяка барганда десе айтат. Бирөө айтат: эй, дейт, тооктун жожосу жумурткадан чыккандан кийин жем жегенди үйрөнбөй эле жей берет мынтип эле. А Кудай Таалам жаратып койгон, өзү эле келе берет баардык ордуна, сен кыжалат болбо, сен биягын тууралай бер. А ошого карабай бечара даярданат. А бирок баардыгы эле үйлөнбөйт, а бирок баардыгы өлөт. Бирок адамдардын баардыгы өлгөнгө даярданбайт. Күйөөгө тие турган кыз күйөөгө тийишин билет. Мектепте бүтүп, 2 жылдан кийин Бишкекте окуп, анан Базаркоргон центрине барып, мен базаркоргондук болом, билесиңер, анан өтүк менен эле барып алып Базаркоргон центрине чаң мененчи. Анан базардан бирнеке алып, кайра үйгө келесиң, бир классташ жасанып алыптыр, оозун боегон кыз классташ да. Туфлилерди мен айттым: эй, Базаркоргондо туфли кийбей эле койбойсуңбу десем, айтат: сен азыр билбейсиң да, дейт, силерге үйлөнүшү дагы бар, дейт. А мен күйөөгө тие тургам келди, мени бирөө тандады, ошо көрсүн деп атам. Күнүгө эртең менен Базаркоргонго түшөм, кайра кечинде келем, бирөө жарым көрүп алып качып кетсе, эрге тиет элем, дейт. Ошол дагы даярданат эрге тийгенге. А болбосо базарга туфли кийбей эле го, чаң басып калат, жок, жылтырап сүртүп алгам. Эмнеге? А бирөө көрөт мени дейт, даярданат. А жумага даярданасың, жуманын бар экенин билесиң. Тойго, эй, тойду койбо жумага, Чубак ажы келет, мен жума Көк Жаганга барам деп, Сузактык биракка чыгып келди. А депутат акам отурат бул жерден: эй, бүгүн сессияны койбогула, эртең жума күнү сабак бар, биякта жума бар деп, жумага даярданып келди. Абам чапандан үттөтүп айтып, селдени кийип келди биракка, сакалы тарап. А бул аксакал чакыра турган жерин айтты: жок, барбайм, бияка барам, биз аксакалбыз. Айтат Чубак ажы: кана чалдар бияктагы деп айтат деп, бияка келип отурат жумага даярданып. Мен келип калышым, келбей калып, өлүп деле калышым мүмкүн, жумага жетпей кыямат болуп калышы мүмкүн. А бирок анык келе турган өлүмгө көп адам даярданбайт. Жок, даярданыш керек дейт. Эмне менен даярданабыз? Бул эки нерсе менен. Биринчиси тооба кылуу менен. Ар кандай күнөө иш кылсак, жаман иш кылсак, ошол ишке тооба кылышыбыз керек. Экинчиси салих амал, жакшы амал менен. Жакшы амал ыйман келтириштен баштап, Кудай Таалам Курани Каримде айтып койгон иштердин баардыгын аткарып, буйруган, тыйган иштерден тыйылуу. Мына ушул өлүмгө даярдануу. Аллах Таала Мунафикун сүрөсүнүн 10-, 11-аяттарында айтат: وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ. Силердин бириңерге өлүм келгенден мурда биз силерге бергендердин ырыскынан нафака кылгыла дейт. Кудай Таалам сага бергендин баардыгы ырыскы. Ден соолугуң чыңбы? Ырыскы. Акылың толукпу? Ырыскы. Акчаң көппү? Ырыскы. Балдарың көппү? Ырыскы. Убактың көппү? Ырыскы. Ошонун баардыгы ырыскы. Демек, убактыңы, акыл эсиңи, ден соолугуңу, мал мүлкүңү өлүм келгенден мурда нафака кыл дейт. Кудай жолуна нафака. Убактыңы курбанчылыкка чал, малыңы курбанчылыкка чал, акылыңы курбанчылыкка чал, бала чакаңы курбанчылыкка чал. Канча аласың, барып союп бересиңби? Жок, туура тарбия бересиң, ошол сенин чалган курбанчылыгың. Сага берилгендин баардыгынан сурайт. Сен ага камтама болбой эле кой, Кудайым баарын билип турат. Акылың бар болуп, акылың иштетпей турган болсоң, жаман жака иштете турган болсоң, кыяматта жооп бересиң. Ошол сага берген истидат, фикри, акыл, ошонун баары кыяматта эмне үчүн элиңин, жериңин, диниңин такаддум таап, астыга жылып, прогресс болуп, өсүп өнүш үчүн иштеген жериң жок. Ал эми сага мүмкүнчүлүк, бул дагы ырыскы. Сени падыша кылдым, сени имам кылдым, сени директор кылдым, сени мындай тигиндей кылдым. Эмнеге ошону туура жакка пайдаланган жериң жок деген чоң суроо сөзсүз түрдө келет дейт. فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Өлүм келип калганда: «О Кудай Таалам, бир аз токтото турсаң болор бекен? 5 күнгө, 3 күнгө токтотуп турсаң болор бекен мени? Мен садака кылып, убактымдын баардыгын берип, мен салих адамдардан болот элем», — деп ар бир адам айтат дейт. Өлүм келип калды. Келген убакта сен шашып каласың, айтасың: «Эй, кабар келген жок», — дейсиң. Жок, кабар келген. Чачың агарды, сакалың агарды, кабар келди. Тишиң түштү, кабар келди. Эртең менен бир классташың көмдүң, 2 күндөн дагы бир классташың көмдүң, ошентип азайды, кабар келди. О, 18де үйлөнгөн кампириң өлдү, бир кабар келди. Эртең менен калтаңдап туруп баса албай калдың, таяк таянып калдың, кабар келди. Мурда казандын боюнда от жагат элең, сүмөлөк уурдап жейт элең, уктап калсаң, көзүңө сүмөлөк сүйкөп коет эле жеңелериң, жаш экенсиң көрсө. Кийин сүмөлөккө барбай кыз жандап калдың, а кийин үйлөндүң. Кийин карасаң, жамбаш жебей эле отурат эле, кабырга жеп эле, шыйрак жеп, карасаң, жамбаш жеп төргө туруп калдың. Ана ушунун өзү дагы сага кабар. Бышып атасың, даярдан деген сөз дейт. Ошондо: «Мен жок, мага 5 мүнөт убакыт, 10 мүнөт убакыт, баардыгы мынтет элем». Жок, анда кетип калган болду, болду. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Эгерде бир адамдын мөөнөтү келсе, анда Кудай Таалам аны эч кандай кечиктирбейт. Кудай Таалам ар бир кылган ишиңердин баардыгын билүүчү дейт. Имам Хаким Мустадрак китебинде риваят кылган хадисте Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: «اغتنم خمسا قبل خمس». Беш нерседен мурда беш нерсени ганимет тутуп, бакыт, байлык деп бил дейт. شبابك قبل هرمك. Улгайып, карып калгандан мурда жаштыгыңы дейт. Аксакалдар өмүрлөрүнө береке берсин. Булар жаш болгон эмес болгон. Булар дагы көчө көчө болуп мушташкан, бир убакта кайра аксакал жарашкан, армияга барган, кырчылдаган жигиттер эле, сага окшоп отурушат эле. Бирок Кудай Таалам ушулар менен жүргөн башкалар дагы бар эле, бирок алар азыр бул жерде жок. Дежур аксакал болуп, чогулушта көрүнгөн чоңду мактап, оозуна пиво агызып жүргөн аксакалдар толтур азыр. Калыс сөзүн айта албай, карта ойноп отургандар толтур азыр. Бирок булар бияк толтуруп атат. Силер да ушак эртең келесиңер ушул жерге. Ошол каарылыктан мурда жаштыгың ганимат тут. وصحتك قبل سقمك. Ооруп калгандан мурда ден соолугуңду жакшы тут. Доктурга зыяратка бар, толтура коридорго жатып калгандарынан бери бар. Ошолор сопсоо болчу бир күнү, роддомдо төрөлгөн эмес. Ошол дагы чуркап жүргөн, ойноп жүргөн, физкультурага катышып жүргөн, бирөө менен мушташып жүргөн, бычак сайып берген же болбосо курулушта иштеген, чөптү көтөрүп алып берген, уй кайтарган, кой кайтарган, эмчегин жулуп алайын деп саган баатыр жеңелер бар эле. Жатат доктурду арык болуп, ушинтип өзүнүн колу менен өзүнүн бетине конуп калган чымынды айдай албай, тамагын жей албай, өзүнөн чыкканын жей албай жаткандар дагы бар. Демек, ооруп калгандан мурда ден соолуктун баркын бил дейт. وغناك قبل فقرك. Кембагал болуп калгандан мурда байлыгыңдын баркын бил дейт. Адам кембагал болуп калыш оңой эле. Ар кимиң туугандарын эсептеп чык: бир убакта бай эле, азыр кембагал болуп калган барбы, жокпу? Бар. Бир убакта дүркүрөйт эле, азыр кембагал болуп калган тааныштар барбы, жокпу? Бар, тууганым бар. Үйүнө кирип чай ичип отурсаң, келар чуркап өтүп кете турган жерде жашагандар азыр эң бай болуп кеткендер бар. Кыяматтын белгилеринин бири — бай адам өтө тез байып, кембагал кайра тез болуп, кембагал тез байып, бай тез кембагал болот дейт. Илгери мындай эмес эле, азыр ушундай болуп калды. Эртең менен кембагал, кечинде карасаң, байбачча. Эртең менен байбачча, кечинде карасаң, бомж. Толтура. Казиного бир кирип, бомж болуп чыгып калгандар толтура. Эр мактанса бир октук, бай мактанса бир жуттук. Мына ушундай. Ошон үчүн кембагал болуп калгандан мурда байлыгыңдын баркын бил дейт. Ва фарагака кабла шугулик. Машгул, алек болуп калгандан мурда боштугуңдун баркын бил дейт. Азыр колуң бошобойт, балдарыңы үйлөйсүң, кызыңы турмушка чыгарасың, жериңи айдатышың керек, башка кылышың керек, андай кылыш керек, мындай кылыш керек, мындай кылыш керек. Чак кыжаалатчылык көп сенде. А бир убакта бош элең, азыр дагы бошсуң. Бош эместер 15 мүнөттөн кирет намазга. Сен, альхамдулилля, бош убагың бар экен. Бул бош убагың бар экен, сага Кудайга шүгүр айт. Сен ошого бошоттуң, сен ушунун баркын билип кал. Сен бияка келип бир маселе угуп атасың, анча мынча ачып айткан сөзүмдү угуп атасың, бирок башка бирөө магазин четинде карта ойноп отурат дагы деле же никеси жок бирөөнү жетелеп, дагы бул жерде бекирип басып жүрөт башка бирөө же жума күнү арам экенин билип, соода кылып отурат. Мына ушундай маселе, урматтуу бир тууганым. Өлүмдөн мурда тирүү экениңдин баркын бил дейт. Кудай Таалам баркын билгенин насип кылган болсун.